Манас, мен бир нерсе айтсам, азыр сен ишенбейсиң. Манас, даярдан, проблема келатат, даяр тур, кыйынчылыктар келатат. Аялыңдын проблемасын мени менен текшерип атасыңбы? Апа, ата, мен турмушка чыгайын деп атам деп. Мен алдыңынтип сүйлөбөйм. Эй, сүйүп калсаң, ушундай эле сүйлөп каласың. Мен сага маанилүү бир нерсени айтайын деп атсам, сен калжаңдап эч уккуң келбейт, укпайсың дагы. Маанилүү сөздөр болуп атат. Эмне сөз? Айтпайм. Сага эле жүрүп алайын. Муну мынтип кой, тигинди тигинтип кой деп эле кутулуп кетесиң. Манастын уулу Семетей койсоң деп атат. Э? Кыз болуп калсачы? Эркек болот.